Assalamu alaikum, hurmattuu bizdin kanaldın kattalıcıları. Bugün biz sizlerge Japalak Una bazarındagı matizlerdin bahasını aytıp beребиз. Бул Матиз 2. Кореяныкы экен, жаңы. İçin açıp көрсөтөбүз. İçi дагы таза. ...2004 жылкы чыгарылган, объем 08. Канча литр ичеткен жазбаптыр. Бул канча литр ичет таксыр? İçi салон кожа. ...255.000 пробег. 180.000 дейт. Расход канча? 5-6 литр ичсе керек. 6-7. 6-7. Эми биз Матиз 2'ni көрсөтөбүз. Бул Матиз 2 механика. Чыгарылган жылы 2005 жылкы. Сенасы 165.000 дейт. Кореядан чыгарылган, номери 556, 52, 56, 52. İçi ткань. İçi деле жакшы эле экен, жаңы эле. Пробеги 117.918. Спидометр 180. Бул Матиз 3. Коробкасы механика. Чыгарылган жылы 2008. Объем 08. İçi кожа. Кожный салон. Басы канча деди? 260.000 дейт. Эгер кызыксаңыздар, ушул номерге чалып байлашыңыздар. Ушул машина 160.000 сомго алыныптыр. Ээси 170.000 деген экен, 10.000 сом түшүптүр. Механика 2005 жылкы. Объем 08. Кореяны экен. Телефонуна чалбай эле коюңуздар, бул алынды. Кожа эмес экен, а? Бул Матиз 3. Жылы 2008 экен. Коробка, автомат коробка. Ушул номерге чалсаңыздар болот. Расход 6-7 литр. Матиз 3. Түсү серый. Азыр ичинде салонун көрсөтөбүз. Сенасы 240.000 дейт. İçi кожа эмес, ткань экен. Пробегин көрөлүчү. Кызуучулар болсо ушул номерге чалып байлансаңыздар болот. Сенасы 240.000 дейт. Бул Матиз 3. Сборка Европа экен. Пробег 110.000 километр дейт. 2009 жылы чыгарылган. Объем 1. Түсү дагы адамды өзүнө тартып турат. Азыр ичин салонун көрсөтөбүз, достор. Салону ткань, кожа эмес. İçi дагы жаңы эле. Состояниясы, абалы өтө эле жакшы. Бул аркасы. Досум, баасын айтып койбойсуңбу? Канча деп атасың? 280.000 дейт. Сүйлөшсө алабы? Канчага сурап атышат? 65'ке бербейт. 265'ке бербептир. Номериңизди тартып берели. Эгер достор алам десеңиздер, ушул номерге байланышыңыздар. 559 88 80 75. Свежий дейт. Свежий пирог экен. Бул Матизден бир эмес, бир нечеси бар экен, достор.
Бул экөнүн айырмасы, бул биринчи тартканыбыз сборка Европа, ал эми бул Корея экен. Эко тең автомат. Жок, бул механик. А, бул биринчи механика. Мен адашыппын кечиресиңер. Бул болсо автомат экен. Объёму 0.8, ал эми бунук болсо 1.0. Номери 559-88-80-75. Мунун ичи ткань эмес, кожа экен. İçi jaltırayt. İçindeki kojanın tüsü menen sırtkı tüsü bir de eken. Arkasını görsetöz. Süper. Bunun bası kança? 270. 270. Bu kança oldu lan? 280. 280 bin. Ayırması 10 bin son. Bayağı gürsetken aytkan numerge çalınızlar.